80-90го чукул би тобу бар экен. Мына ушул 90го чукул би тобунун арасынан жылдын мыкты би тобу тандалып алынган. Ал Ким биздин болду экен? Кайсыл би топ болду? Хан Бике тобу. Ханбике би тобу жылдын мыкты би тобу номинациясы менен сыйланат. Сыйлык кут болсун! Менин билишимче, Хан Бике би тобу быйыл төртүнчү жолу жылдын мыкты би тобу деген номинациясынын ээси болуп отурат. Сыйлыгыңар кут болсун! Баткен, Өзгөн, Жалал Абад деги эле койчу, бүт баардыгын тейлеген, 80ден ашуун бийчилер бийлеген Хан Бике би тобу Туп туура. жылдын мыкты би тобу менен сыйланат. Куттуктайбыз! Солдаттардай качан чалба, дайыма бийчилер даяр азаматсыздар. Анан 90го чукул кыздын 90 түрдүү мүнөздөрү бар. Ошолордун баардыгына чыдап, көтөрө билип, мынакей жетектеп келаткан Акжол Жалиевке кол чаап койсоңуздар болот. Бүгүнкү ушул иш чараны уюштурган биздин жалпы эле устат агайларыбызга чоң рахмат айтам. 2019-жыл өтө ийгиликтердин жылы болду. 2020-жыл дагы ийгиликтердин жылы болсун. Жалпыңыздарды Хан Бике би тобунун атынан үй бүлөлүк ден соолук, бактылуулук жашоо, үй бүлөлүк ийгилик каалайм. Жаңы жылыңыздар менен!